2026 жылдын 12 февраль күнү Кара-Суу районунун Солой айыл өкмөтүнүн Солой айылында мектептин спорт залы күйүп, номер 22 өрткө каршы бөлүгүнөн эки бөлүкчө келип, үч ствол тартылды. 2026 жылдын 12 февраль күнү Ош облусунун Кара-Суу районунун Сабай айыл өкмөтүнүн Сабай айылындагы номер 100 Санабар Бахабов мектебинин спорт залына күйдү деп 5тен 56 өткөндө маалымат түшкөн. 5тен 58 өткөндө эки расчет тартылып, жерине келип, 6дан 30 мүнөт өткөндө өрт курчоого алынган. Болжолдуу 250 чатыр метр спорт залынын чатыры жана ичи күйгөн. Бул азыркы учурда спорт залга ремонт иштери жүрүп жаткан. Мектеп күйгөн эмес, мектеп бүтүн боюнча. Өрт толугу менен 8ден 10 мүнөт өткөндө өчүрүлдү. Тиешелүү кызматтар тартылды.